Урматтуу достор, мына ушу Алтынай эжекебиздин сервисинин дагы бир бөлүгү, жарымы. Ушул жерде могу уста агаларыбызга келип атыр. Агаларыбыздын дагы Алтынай эже жөнүндө бир Алтынай эже кандай адам, ошол жөнүндө дагы өздөрүнүн ойлорун айта кетишsin. Чогуу иштеп жүрүшөт, ушу канча жылдардан бери иштеген, 3-4 жылдап иштеген балдар бар экен. Алтынай эже кандай адам мырза? Бир мамилеге кандай, акча маселесинде? Акча маселесинде проблема болбойт. Постоянно сураганда Алтынай эже, например, ошого билен берет. Кандай проблема болсо, так семьядагы чечишет Алтынай эже. Ошондойлордон рахмат дейм мен. Шунча жылдан бери иштешип жүрөм шу жерде мен. Бирор жолу бир акча темасында проблема болгон эмес да. То есть сиздерди алдап алып, иштетип, акчаңарды бербей койгон учур болгон эмес эч качан, Наоборот, бизге мына кылып регистрациябызды бүтүрүп берет, документ иштерибизди бүтүрүп берет. Эми кандай проблема болсо дагы эже жумуштан сырткары сиздерге көп жардамдар болот. Өзү бир квартирасын дагы берген балдарга, өзү жашашым балдар деп. Ушундай Алтынай эжеге рахмат. Ушул жерде иштебиз. Шароит бизге не керек болсо ушундай сразу айтабыз, сразу болот. Жакшы. Байке, сиз дагы бир эки ооз оюңузду айта кетсеңиз Алтынай эже жөнүндө. Алтынай эже бүт убагында болгон жардам берип барыбызга. Алдап кеткен, мындай эч кандай учур болгон эмес, жанагы бир блогер байке айтканда. Ал жерде жүрсөм деле Алтынай эжеге телефон жасап, башка семейный Алтынай эжеге тиешеси жок семейный проблемалар да ошол жок берет. Ал вообще деме жагынан жок. Ызычуу жок. Мисалы Алтынай эжеден көп эле акча алып атам, машинасын да сатып алдым. Квартира бүт бар, ошол Алтынай эжеге калтырып. Договор кандай болсо ошол боюнча эле иштейсиздер, договор кандай? Договордон сырткары. Сырткары. Жакшы. Мына урматтуу туугандар, Алтынай эжекебиз жөнүндө ушундай жакшынакай эле мненияда бардыгы. Усталарын деле жайдары, убагында акчаларын алып, даже кошумча премияларды кошуп берүү. Сиздер кандай мамиле кылсаңыздар, ошого жараша эки эсе кылып, убактысы менен алган заказды убактысы менен чыгарып эме кылсаң, жашап катып айтсаң, Алтынай эже ачык эле айтат, мындай эме эмес. Алтынай эже өзүндай бир эркекке окшогон тарсылдаган эле эже турбайбы? Ачык эле айтат, мындай кылба деп эле ачык эле айтат. Мына урматтуу туугандар, усталардын ою Алтынай эже жөнүндө. Анан жанагы YouTube'да жүргөн ал нерсенин бардыгы жалган экенин биз бүгүн өз көзүбүз менен көрүп атабыз ушул жерде. Вот Артур деген да уста дядябыз бар экен. Бул дагы ушу бир 2,5 жылдан бери ушул жерде иштейм дейт. Дядя Артур, можете поделиться с мнениями Алтынай эжеке, какая она? Ну, как относится к работникам? Отлично относится. Никаких разговоров даже быть не может. Отрицательных нюансов с ее стороны не наблюдается. Поэтому там даже разговоров быть не может. Все нормально, все хорошо. Тот, кто не понимает... Он нам хорошо относится, получается. Конечно. Все, спасибо.